بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, баарыңыздарга бүгүнкү жума куттуу жана берекелүү болсун. Бүгүнкү жума хутбасынын темасы курбандык союу жана анын пазилети, курбан айттын пазилети жөнүндө экен. Аллах Таала өз аятында: "Астағфирулlah, вал-фажр ва лаялин ашр ваш-шаф'i вал-ватр вал-лайли иза яср". Садакаллаху азим. Вал-фажр, таңга ант ичем. Ва лаялин ашр, 10 түндөгү ибадаттардын сообунун мол экенине ант ичем дейт Аллах Таала. Ошол кайсыл таң, анан 10 түн кайсыл түндөр? Биз таң аттырып, уйку менен, кээде ибадат менен өткөрүп аткан түндөргө Аллах Таала ант ичти. Вал-фажр, курбан айттын таңына, вал-ватр, жуп күнгө жана так күнгө ант ичем. Вал-ватр, так күн, ал эртең курбан айт деген Арафа күндүн сообунун жана башка ибадаттардын сообунун, орозосунун сообунун эң мыкты жана көп, мол экенин ант ичти. Биз азыр ибадаттар эселенип, эсепсиз бериле турган күндөрдө, түндөрдө өткөрүп атабыз. Кээ биркилер мына ушу бүгүнкү күнгө чейин курбан айт жакындап калыптыр десе, бирөөлөр курбандык соёт, ошонун этинен жешим керек десе, кээ биркилер мен курбандык союп, үчкө бөлүп таркатып коюшум керек деген эле түшүнүк менен жашап келди. Бирок билишибиз керек, курбандык союунун өзү ал ибада, ибадат. Курбандык союунун өзү ибадат. Субханалла. Болгону кээ биркилер жөн эле бир төөгө же уйга, бука өгүзгө жети адамдан шерик болуп, кой менен эчкини жалгыздан эле сойсоң болду, бүттү экен, ушуну менен сен курбандыктан кутуласың дейт. Курбандык союу бул кадыр эсе ибадат. Ошол курбандыкты эмне үчүн соебуз, кантип башталды эле, ошого кичине назар салып, кулак төшөм. Астағфирулlah, Аллах өз аятында: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. صدق الله العظيم. Аллах Таала Ибрахим пайгамбарды сынады. Ар бир иш болуп кала турган болсо биздин тагдырыбызда, жашообузда, фихи хайр ва фихи хикма, мында бир хикмат, мында бир сыр бар, мында бир жакшылык бар деп билиң. Ибрахим пайгамбарды Аллах Таала сынады. Жашообузда уулубуз келинчеги менен ажырашып кетип баратат. Бул ошол аялына талак берген жигиттин ата энесине Аллах Таала жөнөткөн сыноо. Кызы ажырашып келип атат, кыздын ата энесине Аллах Тааладан келген сыноо. Кызы турмушка чыга элек, бул дагы сыноо. Уулу үйлөнө элек, бул дагы сыноо. Үйлөнгөнүнө 10 жыл болду, перзенти боло элек, бул дагы сыноо. Ар бир нерсенин аркасында Аллах Тааланын бир ийгилик, жакшылыгы бар. Куду ушул сыяктуу Аллах Ибрахим пайгамбардын түшүнө кайра кайра өз уулу Исмаил алейхисаламды союп аткан болуп түшүндө көрө берди. Бир көрдү, Ибрахим пайгамбар чочуп ойгонуп. Ушунчалык уулун жакшы көрөт эле. Барып сыйпалап, ордунда турганын кармап көрүп, өзүнө келди. «Эртең күндүзү балама айтам ушуну», — деди, бирок айта албады. Күттү. «Эгер ушул түш Аллахтан болсо, ал мага кайра кирет, ушул түш кайталанат. Эгер шайтандан боло турган болсо, анда ал кайталанбайт», — деди. Арадан бир канча убакыт өткөндөн кийин кайрадан ушинтип өз уулун муздап түш көрдү. Дагы сабыр кылды. Үчүнчүсүндө, бул 3 күн катар көргөн жок. Жаштайынан сиз мынекей азыр жумадан чыгасыз, уулуңузга, небереңизге деп базарга кирип, бир таттуу момпосуй алып кайтасыз. Анткени чуркап чыгат ал. «Жумага келе жатканыңызда мага бир нерсе ала келиң», — деп айткан. Ансыз барбайсыз. Иштен чарчап, чалыгып келсеңиз дагы, уулуңуз менен кызыңыз же болбосо небереңизди көрүп туруп, бир жыттап ырахаттанасыз. Ошо жаштайынан Аллах Таала Ибрахим пайгамбарды, өзүнүн уулун муздатып көрсөттү. Эми аятка кулак төшөң. Астағфирулла билля. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ. Са'й деп, хажга баргандар са'йды түшүнөт. Сафа менен Марванын ортосунда колду көтөрүп, мынтип чуркоону са'й дейт. Тез тез басууну са'й дейт. Чуркоо менен акырын баскандын ортосундагы чыканактарды бүгүп алып, мынтип басканды са'й, бачымыраак, ылдамыраак, тезирээк басуу дейт. Перзент ата менен энесин ээрчигенде үч төрт абалда басат. Биринчиси, атасынын же апасынын колтугунда, койнунда басат, анткени атасы көтөрүп алып басат, аны баспайт. Кийин жетелеп басат. Тамтың басып калганда, апасы, атасы басып кетсе, аркада калып калат. Кийинчерээк таскактап, чуркап калганда, атасы менен апасынан ашып кетет, озуп кетет. Чуркап барып, атасы менен апасын күтүп турат, анткени ал жаш бала, наристе мезгил. Куду ушундай мезгилде Ибрахим пайгамбар өзүнүн уулун союп көрө берди. Эмнеге? Эмнеге сая деген сөздү Аллах Таала ушул жерге ыра көрдү? Өзү көрсө, баланын, кыздын ата менен энеге эң ширин учуру оңунан, солунан басып калганда, кол арага жарап, жеңилин жерден, оорун колдон ала турган учур. Ошол учурда баласы ооруп калса, үңүлө түшөт, анткени кол арага жарап калган, көзгө көрүнүп калган. Качан гана Исмаил алейхисалам көзгө көрүнүп, кол арага жарап, атасы менен оңунан, солунан тең басып калган учурда гана акыркы түштү көрсөттү Аллах Таала. Анда да муздап. Я бунайя, инни ара фил манам анни азбахук. Уулум, түшүмдө кайра кайра сени ушу союп, муздап көрүп атам. Фанзур маза тара. Бир байка, бир ойлонуп көрсөң, кандай дейсиң, ушуну жүзөгө ашырсакпы деп атам. Бул Аллах Тааладан болгондо мен ынандым, кайра кайра кирди. Шайтандан болгондо кайра кирбейт эле. Эми караң. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. صدق الله العظيم. Эмнеге ушул жерде Исмаил алейхисалам атасына «я әбәти» деп кайрылды? Эмнеге ушинтти? Аллах Таала Исмаил алейхисаламдын тили менен биз ушинтип жеткирип атат. Я әбәти, я әби десе болот. Же болбосо әби десе болот. Я әбәти, эй менин атакем, эй менин ата жаным, сизден үргүлүп кетейин, сизден айланып кетейин. Ошо түшүңүздөн, ошо көргөн түшүңүздү жүзөгө ашырып сое бериңиз. Мен макулмун. Мени сабырдуу деп табасыз. Мен сизге эч качан тоңмоюндук кылбаймын. Мени жакшы көрүп, түшүңүздөгү нерсени аткарбай коюп, улам түшүңүзгө кирип, сизди сынап жаткан Аллах Таалага күнөөкөр болуп калбаң деп атат перзент. Аллаху акбар. Бизде азыр балдарын аталары «Багымдатка тур» деп катуураак урушуп койсо, кыйлага чейин сүйлөбөй жүрөт таарынып. «Соем» десе, эмне бале болуп кетет, билбейм. «Багымдатка тур, чачыңды кыскарт, беш убакыт намазды тургуз» десе, кыйлага чейин. Жаман көрүп жүрөт атасын. Мынекей, сөздүн баары ушундай болуп атат. Курбандык союу ал жөн эле бир жандыкты жаткыра коюп, союп, этин таркатуу бир аны менен бүтпөйт. Эң алгач шукран лиллахи субханаху ва таала ала ниамихил мутааддида. Эң биринчиси Аллах эсепсиз берген неаматтарына шүгүр кылуу. Кан чыгаруу бул Аллах Тааланын ушу берген неаматтарына шүгүр кылуу. Ушул курбандык соёт элем, издешим керек, сатып алышым керек деп ушу кыймылдашыңыздын өзү шүгүрдүн мааниси. Шүгүр кылып атасыз сиз. Адамдар тили менен шүгүр кылат. Альхамдулиллах, альхамдулиллах деп. Сиз колуңуз менен да шүгүр кылып атасыз, союп. Сатып алып атасыз, жетелеп келдиңиз, союп атасыз, чаптыңыз, бөлдүңүз, берип атасыз. Ушунун баары ошо колуңуздун шүкүрү. Экинчиси, ихья сунна сайидина Ибрахим Халил алейхиссалату вассалам. حين أمره الله عز وجل بذبح الفداء عن ولده إسماعيل عليه الصلاة والسلام في يوم النحر. Өзүнүн сыноосунан өтүп, болду, я Раббим, уулумду керек болсо сага жакындоо үчүн, сенин ыраазычылыгыңды табуу максатта мен мынтип анын алкымына бычакты мынтип такап муздай алам деп союп жаткан мезгилде бычак өтпөй калды. Анын ордуна Аллах Таала бейиштен көгүш кочкор алып түшүп берди. Мына ушул кочкорду союп курбандык кылды. Ушул Ибрахим пайгамбардын сүннөтүн жүзөгө ашыруу болуп атат. Курбандык сойгондор инсандарды, мына шүгүр кылуучу инсан, Ибрахим пайгамбардын сүннөтүн тирилтип аткан инсан деп баа берсеңиз, эч качан жаңылышпайсыз. Үчүнчүсү, курбандык союудан максат эмне? ذبح الأضحية وسيلة للتوسعة على النفس وأهل البيت وإكرام الجيران والأقارب والأصدقاء والتصدق على الفقراء. Бул курбандык союунун өзү эң негизинде өзүнө, келинчегине, балдарына, кыздарына кененирээк курсаңарды тойгозуп жей бергиле, Аллах бизге берекени берип атат деп, кошуналарына, туугандарына, досторуна, кембалдарга, жетим жесирлерге эт таркатуу. Шылтоо менен сооп, дагы кошумча сооп аласың. Курбандыктын сообу өзүнчө, эт таркатуунун сообу өзүнчө, союунун сообу өзүнчө, ниет кылуунун сообу өзүнчө, а жетимге эт берүүнүн сообу өзүнчө. Аллаху акбар. Курбандыкка өзүнчө сооп аласыз, а ошол курбандыктын этинен жетимдерге берсеңиз, андан өзүнчө сооп аласыз. Анткени пайгамбарыбыз эмне деген? Ана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сөөмөйү менен ортоң колун көтөрбөдү беле? Жетимди кепилдикке алган үммөтүм менен мен бейиште момундай болом деп. Шылтоо менен бир канча соопко ээ чыгып атасыз. Аллаху акбар. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: ما عمل ابن آدم يوم النحر عملا أحب إلى الله عز وجل من إراقة الدم. Курбан айт күнү курбандык союп, малдын алкымынан, муздоосунан кан тамчылаткандай улуу иш кыла албайт мусулман инсан. Ошол күнү эң сооптуу улуу иши сойгон курбандыгы. Аллаху акбар. وإنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأظلافها وأشعارها. Кыяматта Аллахтын алдына ошо союлган курбандык туягы, түгү, мүзү, териси менен Аллахтын алдына күбө болуп келет. Анын чын ыхластан союлгандыгына жана Аллахтын буйругун жүзөгө ашыргандыгына сойгон курбандыгыбыз өзүбүзгө күбө болуп келет. وإن الدم لا يقع من الله عز وجل بمكان قبل أن يقع على الأرض فطيب بها نفسه. Аллаху акбар. Кан, муздоодогу кан жерге тамчылап түшкөнгө чейин Аллахтын алдында ал канчалык салмакка ээ болгонун Аллах өзү жазып коет. Андыктан курбандыкты ибадат катары эсептейли. Курбандык соём дегенде мен ибадат кылдым. Мен ибадат кылган атам. Мен курбандык сойдум дегенде мен ибадат кылдым. Курбандык сойгон атам, мен ибадат кылган атам деп айта турган болсок, ошондо биз курбандыкка жакшыраак аракет кылабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам курбандык сойгонго чамасы жетип туруп, карызы жок, турмуш тиричилигинен ашыкчараак, тамак ашынан ашыкчараак акчасы бар. Эгер курбандык сое турган болсо, ал сойгон малына кеткен акчага кийин жашап кете албайм деген коркунуч болбосо, демек, ал курбандык союш керек. Ким ушундай акчасы бар болуп туруп курбандык сойбой кое турган болсо, анда ал биздин намазканабызга, мечитибизге кирбей турсун, деди пайгамбарыбыз. Субханалла! Азыр баарыбыздын мүмкүнчүлүгүбүз бар, баарыбыздын мүмкүнчүлүгүбүз бар. Чайканада, мисалы, төрт беш досубуз менен отура турган болсок, 10 000 сомдун башын жеп кетет. Азыр 10 000 сомго же андан ашыгыраакка курбандыкка жарай турган бир кой келет же бир эчки же бир 6 айлык козу келет, семиз. Демек, курбандык кылуу ар бирибизге милдеттүү болуп калат. Ал ибадат, аны менен жетим менен жесирдин абалын суроо. А пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жетимдин абалын суроо менен жесирдин абалын суроонун собун өтө чоң айткан. Учурунда мушриктер курбандык сойгондо, сойгон курбандыгынын канын Каабанын дубалына сүйкөйт эле, мына биз сойгон курбандыктын каны деп. Анан Аллах Таала ушул аятты түшүрдү. Астагфирулlah. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. صدق الله العظيم. Силердин сойгон курбандыгыңардын каны дагы, эти дагы Аллах Таалага керек эмес, Аллах ага муктаж эмес. Этке силер муктажсыңар. Аллах Таалага жете турган силердин курбандыгыңардан жана ибадатыңардан Аллах Таалага эң мыкты көрүнө турган силердин жүрөгүңөрдүн такыбалыгы деп атат. Тагыраагы, такыба инсан курбандык сое алат. Курбандык соем деген инсан такыбалыкка кадам таштады деген кабар. А мен мурда курбандык сое албай жүрдүм эле, сойбой жүрдүм эле, түшүнбөй жүрдүм эле, мындан кийин курбандык союшум керек деп аракет кылган инсан, ал, демек, такыба болгонго аракет кылып атат. Такыбалык ал эмне? Аллах Тааладан чындап коркуу, чындап уялуу, Аллах Тааланын буйругун жүзөгө ашыруу. Ал кандай? Астагфирулlah. ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. صدق الله العظيم. Аллах Тааланын белгилерин сыйлоо, урматтоо, Аллах өзү буйругандай кылып жасоо, бул ошол инсандын жүрөгүнүн такыбалыгынан кабар берет. Аллах жана пайгамбар буйрудубу, аткарышыбыз керек, тыйдыбы, тыйылышыбыз керек. Андыктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан сурашты сахабалар: я Расулаллах, курбандыктын жана курбандыкка союла турган малдын кандайы жакшы? Пайгамбар эмне деди? Субханаллах! Баалуусу кымбатыраагы, анан жакшыраагы союла турган болсо, сообу да мыкты, Аллахтын алдында ушунчалык жүзүңүз жарык барат эртең, иншалла. Андыктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: ما من عمل أزكى عند الله عز وجل ولا أعظم أجرا من خير يعمله في عشر الأضحى. Курбан айттын, Зулхиджа айынын алгачкы 10 күн 10 түнүндө жасала турган сооптуу амалдай Аллахтын алдында эч бир таза амал жок. Биз намаз окуйбузбу, таспих айтабызбы, зикир кылабызбы, кайрымдуулук кылабызбы, баары Аллахтын алдында эселенип сооп болуп жатат. Анын ичинен эң сооптуу мыктысы, эң мыктысы, Аллах Таалага жагымдуусу курбан айт күнү курбандык союу. Аш бештебей, эртең Арафа күн келет. Арафа күн, Аллах тагдыры жазган экен, хажга бара албай каласыңар, умрага аттана албай каласыңар, Каабага кире албайсыңар, Арафатка чыга албайсыңар, Муздалифада түнөй албайсыңар, Минеде эч качан боло албайсыңар деп жазган экен, боло албай атабыз мынекей. Арафа күнү Аллах Таала өзүнүн периштелерине Арафаттагы худжаж ажылар менен мактана турган күн, шайтан ошол күнү өзүнүн мурдуна топурак толгонго чейин жүзүн жерге шыбап, топуракка булап, мен ушул инсанды тозокко киргизишке бир кадам же бир сөөм калды эле, мына бүгүн ал Арафатка келип, Раббисине сыйынып, бейиштик болуп алды деп. жасаган эмгегине өкүнө турган күн. Андыктан пайгамбарыбыз: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة، وإنه ليدنو ثم يباهي يوم بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء. Аллах Таала Арафа күнү, Арафаттагы хаждагы, Арафаттагы ибадат кылып отургандар бендеси менен периштелерине ушунчалык мактанат дейсиз, дейт пайгамбарыбыз. Аллах Таала периштелеринен: «Мыналар, ушу бенделерим эмнени каалап атат, эмнени үмүт кылып эңсеп атат?» — деп жада калса сурайт периштелеринен. Периштелер жооп берет: «Я Раб, булар күнөөсүнүн кечирилишин суранып атат». Аллах Таала эмне дейт? «Мен силерди күбө кылдым, булардын баарынын күнөөсүн кечирдим». Субханаллах. Эми ошол күнү биз хажга бара албадык. وهنيئا لمن صام هذا اليوم من غير الحجاج. Ажыга бара албай калдык, Арафа күн келип калды. Ошол күнү биз үчүн бир ибадат бар: Арафа күнү орозо тутуу. Ал эми Арафа күнү орозо тутууну пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. Арафа күнү тутулган бир күндүк орозо, Аллах Тааладан үмүт кылам, дейт пайгамбар, Аллах Тааладан үмүт кылам, үмүт этем, бир жыл мурдагы, бир жыл эми келечектеги күнөөлөрдүн баарына кафарат деп. Аллаху акбар! 2 жылдык күнөөнү жууп бере турган кафарат орозо эртеңки жакында кирип келе жаткан Курбан айттан мурдагы бир күндүк, Арафа күнү тутула турган бир күндүк орозо. Субханаллах! Не бир укмуш мыкты, сооптуу түндөрдү, күндөрдү өткөрүп атабыз. Арафа күнү бир күн орозо тутуп, айт күнү оозубуз ачык мечиттерге келип, иншаллах, Аллах буюрса, насип этсе, айт намаз окуйбуз, анын сообун алабыз. Андан кийин анан барып биз курбандык соебуз, анын сообун алабыз. Аны үчкө бөлүп, эки бөлүгүн таркатып, бир бөлүгүн алып калабыз. Жетимдерге, жесирлерге, тууган урукка, кошуналарга, санаалаштарга берүүнүн өзү чоң сооп. Аллаху акбар! Ибрахим пайгамбар уулу Исмаил алейхиссаламды Аллахтын буйругу менен, баласынын макулдугу, баш ийүүсү менен сойгон алып чыкты. Качан гана ошол азыркы ажылар барып шайтанга таш ыргытып аткан жамаратка келгенде, Акаба орунда, ошол жерде шайтан ага көрүндү, жети таш менен уруп койду. Дароо жерге сиңип кеткенде шайтан жок болду. Экинчи жерге келгенде дагы пайда болду, анда да жети таш урду. Үчүнчү жерге келгенде дагы пайда болду шайтан, дагы таш менен урду. Мына азыр хажылар хажга барып Арафатка чыкканда, дал ошол Ибрахим пайгамбар шайтанды таш менен урган жерге барып, баарыбыз жамаратта Арафаттан түшүп, Муздалифада түнөп, андан кийин келип Минага келип, анан жамаратка келип таш ыргытып атпайбызбы. Ал жерде шайтан жок болгону рамыз, бир үлгү турат, бир жөн эле мындай доскадай болгон таш турат болгону. Биз Ибрахим пайгамбардын ошол учурдагы баласы менен атасынын ортосунда игва, жаңжал салууга келген шайтандын азгырыгынан кутулуш үчүн ыргыткан ташты шайтанга, биз дагы Ибрахим пайгамбардын сүннөтүн жүзөгө ашырыш максатта майда таштарды чоң ташка ыргытып, сүннөтүн жүзөгө ашырабыз болгону. Эч кандай шайтанды көрбөй туруп таш ыргытабыз. Бирок инсан эгер экинчи инсан менен таш ыргытып мушташып кете турган болсо, өмүр бою жарашпайт, анткени бул мага таш ыргыткан, мени таш менен урган деп. Бирок ажылар ошол жерге барып, Ибрахим пайгамбардын сүннөтүн жүзөгө ашырып, шайтанды урган да, биз да уруп коелу ушул жерде деп уруп, шайтанды майда таштар менен ургансып, шайтанды экинчи өзүмө жакындатпаймын деп уруп бүтүп, бирок мекенге келгенде кайрадан эле шайтан менен достошо беребиз, Кудай сактасын. Куду ушул жамарат Акабада, ошентип жамаратта шайтанга таш ыргытыла турган орунда таш ыргытуунун өзү бир учурдагы Ибрахим пайгамбардын сүннөтүн жүзөгө ашыруу. Дал ушундай курбандык союу ал Ибрахим пайгамбардын сүннөтүн жүзөгө ашыруу. Абдулла ибн Аббас өзүнүн тафсиринде бир жерге ушундай бир кыстырып кетет. الشيطان ترجمون وملة أبيكم إبراهيم تتبعون. Силер шайтанды таш менен хажга келгенде уруп атасыңар талкалап. Ал жерде эч кандай шайтан жок. Болгону силер Ибрахим атаңар Ибрахим пайгамбардын сүннөтүн жүзөгө ашырып атасыңар. Мынекей, Ибрахим пайгамбардын сүннөтүн жүзөгө ашыруунун сообун алып атабыз биз курбандык союу менен. Бир канча соопко ээ болуп атабыз. Биринчиден, жүрөгүбүз такыба болуп атат. Экинчиден, жетим жесирден кабар алып атабыз. Үчүнчүдөн, кайрымдуулук кылып атабыз. Төртүнчүдөн, ниетибиз оңолуп атат. Бешинчиден, Ибрахим пайгамбардын сүннөтүн жүзөгө ашырып атабыз. Аллаху акбар. Ошондуктан ислам аалымдары Салим ибн Саад: "فتشبهوا إن لم تكونوا مثلهم إن التشبه بالكرام فلاح". Улууларга окшошкула. Улуу инсандарга окшошкула, өзүңөрдү окшоштургула. Менин бүгүн жүрөгүм ушунчалык жибиди. Эмнеге? Биз бүтүндөй Бишкектен келген устаздар менен Аллахтын мээримин алсын Чубак устаздын үйүнө барып Куран окуп, кыска убакыттын ичинде Чубак дамланы эскердик. Мен эсимден чыга түшүптүр. Микрофон кармап сүйлөп жатканда алдымдан эки жигит өтүп кетти. Оң жактан сол жака карап бир топ элге аралашып өтүп кетти. Биз жака карап экөө тең бир күлүмсүрөп, башын ийип, "Ассаламу алейкум" деп салам берип өтүп кетти. Ошол жерде өзүмдүн сөзүмдү жоготуп бердим. Өзүмдүн сөзүмдү жоготуп бердим. Аллах Таала ушундай чебер, силер араңардан кеткен Чубак дамлаңарды жоктоп атасыңар. Алардын изин толуктай турган момундай жигиттериңер дагы бар деп алдымдан сүйлөп аткан учурда Чубак дамладан кем калышпаган Олжобай дамла менен Акун дамла өтүп кетти алдымдан. Анан өзүмчө, мынекей, Аллах Таала ушул жерде бендесин ушундай тарбиялайт, бир нерсени жоктоп жатканыңда анын эбазын, ордун сөзсүз түрдө бирөө менен толуктайт да. Карабайсызбы? Мына ошол инсанга, Чубак дамлага окшошкон, илими дагы, мүнөзү дагы окшошкон Олжобай дамла, Аллахым ыраазы болсун. Өзүңөрдү улууларга окшоткула, ошолорго окшошойлу. Ошо улууларга окшошууда ийгилик бар. Жашооңордо, дүнүйөңөрдө, эртең акыретке барганда алардын этегин кармап, чогуу пайгамбардын шафаатына илешип калышыңарга ийгилик бар, себеп бар, бир шылтоо кылгыла деп атат ислам аалымы. Куду ушул да, ушунда окшошкула дегени Ибрахим пайгамбардын сүннөтүн жүзөгө ашырууда дагы окшоштургула. Жүзөгө ашырууда ал кандай инсан болгон? Ал эч качан өзү жалгыз тамак жеген эмес. Колу кошуналарын бүт баарын сый тамакка чакырып туруп, Ибрахим пайгамбар, 2 мүнөт калды, сабагым бүтүп атат. Ибрахим пайгамбардын дубасын Аллах Таалам кабыл кылды. Кагылайын, бир туугандарым, бир нерсени жасаганда чын ыхластан жасагыла. Эч качан кожо көрсүн, эл көрсүн, эл уксун деп жасабагыла. Мына Чубак дамла чын жүрөктөн жасады эле, анын атын биздин тилибизге салып койду. Зыяратка келип, ушинтип бүт баардык жерде кайталанып атат. Ибрахим пайгамбар бир учурда: "Астагфирулlah, واجعل لي لسان صدق في الآخرين". صدق الله العظيم. Абдуллах ибн Аббас улуу сахабанын тафсиринде Ибрахим пайгамбар: "Я Рабби, мени кийинки муундун тилине эң мыкты, таза тилдеринде атымды даңктап кой" деп дуба кылды. Аллахым, мен сенин кызматкериңмин, мен сага ушундай кызмат кыламын, диниңди жеткиремин, буйругуңду аткарамын, бир тоң моюнду кылбаймын. Сенден суранарым, менин атымды, даңкымды кыяматка чейин Мухаммад пайгамбарга жана анын үммөтүнө, тилине салып койчу бир ибадатына деди эле. Аллах Таалам намазда ташахудтан кийин: "Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим иннака хамидун мажид". Субханаллах. Чын ыхластан Аллахтын буйругун эки кылбай. Уулуңду соёсуң деди, жүзөгө ашырды. Андан башка дагы мыкты иштерди жасап келди. Улул азм, 124 000 пайгамбардын ичинен эң эмгекчил, ушунчалык кун дити менен, жан дили менен эмгек кылган пайгамбарлардын бири Ибрахим пайгамбар. Суранды Аллах Тааладан: «Я Раб, эгерде менин ушул жасагандарым сага жакса, кабыл кылган болсоң, анда менин ысымымды Мухаммад пайгамбарга жана анын үммөттөрүнө кыяматка чейин ибадатынын бир жерине кыстарып киргизесиң», — деди эле, намазыбызга киргизип койду. Мынакей, кагылайын, сүйүктүү бир тууганым, биз намазыбызда: «Аллахума салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад», Аллахым, Мухаммад пайгамбарыбызга, Мухаммад пайгамбардын үй бүлөсүнө өзүңдүн мээримиңди төккүн, Ибрахим пайгамбарга жана анын үй бүлөсүнө мээримиңди төккөндөй деп атат. Мынакей, кыяматка чейин Ибрахим пайгамбарды жана анын үй бүлөсүнө Аллах Таала мээрим тилеп өтөбүз, пайгамбарга мээрим тилеген сыяктуу эле. Айтайын дегеним, жашообузда чын жашасак, ибадатыбызды ыхлас менен аткара турган болсок, анда биз сөзсүз түрдө келечек муундун дубасында кайталанабыз, иншалла. Бирок жүрөгүбүздүн такыбалыгы, ниетибиздин тууралыгы, ахлагыбыздын мыктылыгы менен гана, иншалла. Аллах Таалам жумага келген кадамыңыздарга биз эсептеп бүтө алгыс соопторду жазсын. Аллах Таалам ушул бүгүнкү кылып аткан таат ибадатыбызды жана дубабызды кемчиликсиз кабыл кылсын. Бирок бир нерсени айтып коеюн: имам мына жерге чыгып арабча хутба окуп жатканда, бирөөнүн мойнун аттап өтүп, бирөөнү чыканаңыз менен түртүп өтүп, бирөөнү жылып ал деп улам телефонуңузду чукулап, бирөөнү отур же тур дедиңизби, бүгүнкү жумадан бүтүндөй кур жалак кайтасыз үйгө. Этият болуң. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне деген? Ким жума күнү жуунса, эртелеп туруп жаш балдарга кайрымдуулук кылса, эрте басып келсе, жөө басып мечитке келсе, эшикте бейжай сүйлөбөй түз мечитке кирсе, алдыңкы сафтан орун алып, имамга жакыныраак жерге отурса, хутба кылып жатканда кулак салып, бекер поздук кылып, шыбыранып, күүрөнүп, кыбыранып, тополоң кылбай отурса деп атат. Демек, ушул инсанга Аллах Таала, пайгамбарыбыз айтты, бир жылдык кабыл болгон ибадаттын сообун берет деди. Аллаху акбар! Бир жумага келип, бир жылдык кабыл болгон ибадаттын сообун алып кетебиз. Сахабалар сүйүнүп кетип: «Я Расулалла, ошол бир жылдык кабыл болгон ибадат ал кандай?» — деди эле, бир жыл бою түнү таң аткыча уктабай тахажжуд окуп, бир жыл бою күндүзү ооз ачпай орозо туткандын сообун аласыз, иншалла. Аллах Таалам ошондой сооп берсин. Амин. Аллахумма иннака афуун карим тухиббул афва фаъфу анна я рахим бирахматика я архамар рахим. Аллаху акбар.